аммиак селитрасынан айырмаланып, мұның пайыздық өлчөмү азыраак. Эгерде биз аммиак селитрасынан 34 болсо, бул 28-30%га чейин, бул афуда. Ал эми фосфор болсо 1%-дан 6%га чейин. Ошондой эле бул жер семирткичтин курамында күкүрт бар. Бүгүнкү күндө ушул 3 элементтин өсүмдүктөрдүн бардык түрлөрүнө керек. Мына ошон үчүн аммиак селитрасынан эч айырмаланбайт. Бардык өсүмдүктөргө колдонсок болот. Кыргызстандын кайсы булуң бурчтары болбосун, кандай топурак болбосун, бул бардык өсүмдүктөргө колдонууга болот. Бул жер семирткичтер азоттук, фосфордук жер семирткичтер болгон үчүн аммиак селитрасына караганда өсүмдүктөрдүн сиңирип алышы фосфор болгон үчүн продукциялар өтө сапаттуу болот. Андан сырткары бул күкүрт болгон үчүн айрым убактарда биз азотту өтө эле көп бергендиктен кеч калып калат. Кеч өсө берет дагы, бул өсүмү токтобойт. Ал эми күкүрт болсо ошол өсүмдүктүн өсүшүн дагы регулировка кылат.